Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде COVID-19 жуктурган 5 адам айыгалбай каза болду. Бул туурасында саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда маалымдады. Бейтаптар төмөнкү ооруканаларда үзүлгөн. Республикалык клиникалык ооруканасында 57 жана 67 жаштагы 2 эркек киши, Нарын облустук бириккен ооруканасында 60 жаштагы эркек киши, Маско аймактык ооруканасында 70 жаштагы эркек киши, Кыргыз Түрк достук ооруканасында 72 жаштагы аял. Көз жумгандардын баарынын өнөкү тоорусу болгон. Соңку учурларды кошкондо Кыргызстанда өпкөнү сезгенген вирустан 62 адам ажал тапты. Бүгүн Кыргызстанда дагы 439 кишиден коронавирус аныкталганын саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Алар Бишкек шаарында 195, Чүй облусунда 175, Ош шаарында 5, Ош облусунда 5, Нарын облусунда 10, Жалал-Абад облусунда 24, Талас облусунда 12, Баткен облусунда 13. Ушту менен вирус илештирип алгандардын жалпы саны 5735 жетти. Кыргызстанда бир сутка ичинде 73 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Алар сутка ичинде Бишкек шаарынан 30, Чүй облусунан 13, Ош облусунан 1, Ош шаарынан 20, Нарын облусунан 2, Жалал-Абад облусунан 7 бейтап коронавирустан айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Республика боюнча бүгүнкү күнгө карата жалпы 2443 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Өзбекстандын коронавируска каршы күрөшү боюнча комиссиясы 1-июлдан тартып өлкөдө карантиндик чараларды күчөтүүнү чечти. Ага ылайык ири соода комплекстери жана буюм тайым базарлары ишемби, жекшембиде дезинфекция үчүн жабылат. Коомдук жайларда жарандар ортодо 2 метр аралыкты сактап, медициналык беткап жана кол капчан жүрүүгө тийиш. Супермаркеттердин кире беришинде беткап акысыз берилери да кабарланды. Андан тышкары кызыл жана сары деңгээлинде деп белгиленген карантиндик аймактарда күндүз 3 кишиден ашык чогулууга, түнкүсүн көчөдө же кабат үйдүн корулорунда жүрүүгө тыюу салынат. Чектөөдөн бузгандар административдик жоопкерчиликке тартылары атайын комиссиянын бүтүмүндө камтылган. Казакстандын саламаттык сактоо министрлиги корона такси кызматын ачууну пландап жатат. Бул туурасында Спутник Казакстан агенттиги жазды. Маалыматка ылайык, өлкөдө жетишпей жана тез жардам автоунаалардын жана атайын машиналардын ишин жеңилдетүү үчүн ушундай чечим кабыл алынмакчы. Учурда бул идеяны ведомстволор аралык комиссия карап жатат. Эгер колдоо тапса, бул кызматка таксопарктар жана медициналык эмес уюмдардын автоунаалары тартылат. Алар бейтаптардан кабар алууга барган мобилдик бригаданы ташыйт. Кыргызстандык ырчы Тамада Болот Тасмаев дүйнөдөн кайтты. Ал 30 июнда Бишкекте каза болгонун анын жакындары ырасташты. Алардын айтымында 49 жаштагы Тасмаев кант диабетинен жабыркап жүргөн. Жакындары кант диабетинен улам анын каны коюланып кеткенин жана астма ийне алып жатып жарым саатта үзүлүп кеткенин билдиришти. Сөөгү качан кай жака коюлары азырынча тактала элек. Маркум 1971 жылдын 3 январында Аксы районунда туулган. Бишкекте жашап иштеген, анын артында жубайы жана кызыгалды. Нарын облусунда тыюу салынган Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун аялдар канатынын 6 мүчөсү кармалды. Бул туурасында Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин маалымат кызматы билдирди. Билдирмеге караганда УКМК диний экстремисттик уюмдун жашыруун ишмердүүлүгүнө бөгөт коюу боюнча иш чараларды жүргүзүп жаткан. Анын алкагында 27 июнда Нарын облустук милициясы менен биргеликте Хизбут Тахрирдин аял канатынын активдүү мүчөлөрү кармалган. Алардын баары Кыргызстандын жараны экени айтылат. Жашаган жерлерин тинтүү учурунда экстремисттик мүнөздөгү китеп, Хизбут Тахрир уюмунун пропагандалуу материалдары, электрондук маалымат алып жүрүүчү планшет, ноутбуктар, телефон, сим-карталар жана жазуусу бар күндөрүктөр табылды. Аталган факт жазы кодексинин 314 беренесинин 2 бөлүмү экстремисттик уюмду түзүү боюнча кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып сотко чейинки өндүрүшкө алынды. Бишкектин 1 май райондук соту бүгүн 1 июлда мурдагы вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиевке байланыштуу кылмыш ишин кароону улантары күтүлүп жатат. Адвокаттардын билдирүүсүндө акыркы жарыян 17 июнда өткөн. Актоочу тарап иштин материалдары менен таанышууга убакыт сурап, натыйжада кийинки сот иши 1 июлга белгиленген. Ага чейин сот бул кылмыш ишинин мөөнөтүн кароону жана Зилалиевдин тергөө абакта кармоо убактысын 11 августка чейин узарткан. Кыргызстандын башкы прокуратурасы Зилалиевке 2010-2017
жетинчи жылдары мамлекеттик органдарда жетекчилик кызматты ээлеп турганда өз иштеп тапкан каражаттан ашык суммага мүлк сатып алган деген жүйө менен мыйзамсыз байуу беренесинин негизинде кылмыш ишин козгогон. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков президенти жана жогорку кеңеш депутаттарын шайлоо жөнүндөгү мыйзамды өзгөртүү тууралуу конституциялык мыйзамга кол койду. Жогорку кеңеш бул мыйзамдын долбоорун быйыл 18 июнда кабыл алган. Ал саясий партиялардын парламентке өтүүсү үчүн шайлоо босогосун 9%дан 7%га түшүрүүгө багытталган. Шайлоо чеги тууралуу жалпысынан 2 мыйзам долбоору сунушталган. Парламентке өтүүнүн босого чегин 9%дан 5%га түшүрүп, шайлоо күрөсүн 1 миллион сомго азайтуу боюнча мыйзам долбоору депутаттардын колдоосуна ээ болбой калган. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын Орусиядагы элчилигинен мекенине кайтууга жардам сурап кайрылган кыргыз жарандарынын саны 7000ден ашат. Бул тууралуу 30 июнда элчилик кабарлады. Мекеме билдиргендей, мынча адам үчүн бир күндө авиакаттам уюштуруу мүмкүн эмес. Элчилик бир жумада Москва, Бишкек жана Москва, Ош багыты боюнча 2 каттам уюштуруп, туруу пландап жатканын билдирди. Расмий маалыматка караганда 20 марттан 27 июнга чейин Орусиядан 11784 кыргызстандык мекенине 53 чартердик авиакаттам жана 20 автобус менен жеткирилди. Евробиримдик бүгүн 1 июлдан тартып бир катар өлкөлөрдүн жарандарына аймагына кирүүгө уруксат берерин жарыялады. Биримдиктин 27 өлкөсүнөн тышкары Шенген аймагындагы дагы 4 өлкөгө жарандары саякаттап же бизнес сапары менен бара ала турган өлкөлөр Алжир, Австралия, Канада, Грузия, Жапония, Черногория, Марокко, Жаңы Зеландия, Руанда, Сербия, Түштүк Корея, Таиланд, Тунис жана Уругвай. Бул өлкөлөр коронавирус менен ийгиликтүү күрөшкөн, салыштырмалуу коопсуз деп табылды. Ал эми Кытайларга, Бейжин, Европалыктарга чектөөнү алгандан кийин гана кирүүгө уруксат берилери белгиленди. Евробиримдик коронавирус жайылып жатканын жүйө келтирип, АКШнын, Орусиянын, Бразилиянын, Индиянын жана Түркиянын көпчүлүк жарандарына чек арасын ачпай турган болду. Россия авиакаттамдарын КМШ мамлекеттерине башка өлкөлөрдөн мурдараак жандан татып болуу тууралуу Россия Федерациясынын транспорт министри билдирди. Бирок министр авиакаттамдар качан ачыла турганын так айткан эмес. Аны менен катар транспорт министри бийлик эпидемиологиялык кырдаалга карап чечим кабыл турганын белгилеп кетти. Мурдараак Россия Нава транспорты федералдык агенттиги КМШ өлкөлөрү менен эл аралык каттамдарды этап-этап менен ишке киргизе берүү керектигин сунуштаган. Россиянын жалпыга маалымдоо каражаттары чет өлкөгө каттамдар 15 июлдан тарта жандандарын баймабай жазышууда. Учактар эң биринчи Евразия экономикалык биримдигине жана КМШга кирген өлкөлөргө каттай турганы кабарланды. Борбор каладагы номер 5-чи, 11-чи жана 14-чү троллейбустарынын кыймылы жол кырсыгынан улам убактылуу токтотулду. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык, бүгүн эртең менен Манас проспектинде жол кырсыгы болуп, анда такси айдоочусу троллейбустун түркүгүн сүзүп кеткен. Учурда линиялар калыбына келтирилгени менен түркүк жолдун алдын элек. Ошондуктан троллейбустардын түндүк багыттагы кыймылы убактылуу токтотулган. Самарканда 27 июнда төрөлгөн Сиам эгиздеринин абалы канааттандырарлык бул тууралуу жергиликтүү басылмалар жазды. Сиам эгиздери кычкылтек жетишсиздигинен улам интенсивдүү терапия бөлүмүнө жаткырылган. Адистер кошумча иликтөөлөрдү жүргүзүшүүдө. Эки баштуу бала Самарканд облусунун перинаталдык борборунда Кисирева жолу менен төрөлгөн. Ыбыркайдын эки колу, эки буту, бир жүрөгү, төрт бөйрөгү бар. Анын салмагы 4,6 кг, бою 48 см. 29 июнда Сиам эгиздеринин абалы начарлап, Самарканд облустук балдардын көп профилдүү медициналык борборуна которулган. Маалыматка караганда наристе демигип, жүрөк кемтигинен жабыркап жатат. Буга чейин Өзбекстанда Сиам эгиздери болгон эмес.